Уяты жок. Кыш! Уяты жок. Кырылгылар ай. Түш! Түш! Эй, кошуна! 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 Тынччылык, баба. Ой, тоокторуңду камап кой, тыйып кой деп канча айтам? Кечиресиз, аба, азыр камап салам. Ошо күндө шыпырам, күндө келип кыйсыпырын чыгарып кетишет, тополок уруп кетишет. Эми тоок деген тоок да, аба. Тоокто акыл болмок беле? Сенин тоокторуң башкача тооктор, ай. Эл көрбөгөн оюндарды ойноп ишчи болду. Өзүңдүн короңду ойнобой, менин короомо келип ойнойт. Бар, тый. Жогот тоокторуңду. Кечиресиз, аба. Азыр камап салам. Ошо. Ватаның ай аралап, Койлары менен ай куш салсам, алтын үстөмө ашканда, айылымдан тандап и кыз алсам, жетимиштен ай ашканда, жергемден тандап, ай, ай, ай. Карлыгың да курсун, жалгыздыгың да курсун. Ай, кемпир, кемпир. Ушинтип, эн үйдө коколой өзүм калдым. Уулу кызыңа деле анча капа эмесмин. Анча мынча келип турушат дечи. Бирок жалгыздык. Жалгыздык жаныма батты. Мени кыйнап жатпайбы жалгыздык. Сенден айрылгандан бери узун түндө уйку көрбөй кыйналып жүргөнүмдү өзүмдөн башка жан билбейт. Ай, кемпир, кемпир, сенин азабыңды, кадырыңды эми билдим. Аттың, аттың, аттың. Жума! Эй, Жума! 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 Эй, Жума! Жума! Үйдөсүңбү? Жума? Эй, Жума! Жума! Hey! Hey! Эй! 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 Бул кошунан сени ооруп калыптыр деп жүрөк түшүрбөдү. Сау эле турбайсыңбы, э? Акырын сүйлөчү, эй, сооле мен. Акырын сүйлөчү. Ой! Ой, сенин кошунаң. Ой, ары кетип, бери келип атат дебедиби? Акмак го. Ошентип койгула деп өзүң айткан. Эй! Суу эле жаныңды оору деп. Сага эмне жит тийгенби? Кысылып кеттим. Буулугуп кеттим. Уулум менен кызым көптөн бери келбей калышты. Ошолорду бир коркутуп коеюн дедим. Ой, мен да коркуп кеттим. Ары жака кетип калганбы деп. Буулугуп кеттим. Кыжыл болдум, зериктим, Хамит. Сага жакшы. Жаныңда кемпириң бар, ковурашып. Эй! Ковурашып да. А балким нервке тийип жаткандыр. Кайдан билесиң? Баары бир сага жакшы. Эй. Сен, досум, сага бир кемпир керек. Кемпир алышы керек, уктуңбу? Ошентейинби? Ошент. Ошент. Эй. Ковурашасыңбы? Колтукташасыңбы? Өз эркиң. Эй, Не? азыр кой алсаң да, кой сатып алсаң да, катын алсаң да, далдал керек. Туурабы? Эй, уулуңа айт. Кемпир алып берсин. Мээң барбы? Ошентип кантип айтам? Ой, түшүнбөсө айт да. Эгерде сен айта албасаң, мына мен айтам. Атаң ээн үйдө кокулой жалгыз калды. Эми кокус көзү жумулуп кетсе, оозу ачылган боюнча кете беребиз деп айтам. Ай. Мени сырт үйдө кемпирим күтүп калды. Мен кемпириме барайын. Э? Ай! Кой тур. Мен оорум келди окшойт. Ушундай. Мен ооруп калып деп укса болду, тызылдап жетип келишет. Жат, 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 жат. Өлөм. Ай, өлөм деп коркут. Эй, акылы болсо, өзү түшүнөр. Ассалому алейкум. Өлөмүн деп коркут. Кана, Ата, сизге эмне болду, ата? Ооруп калдыңызбы? Ата. Кел. Кел, уулум. Кичине табым айнып турат. Карылыкта эчтеке эмес. Эчтеке эмес. Кел, уулум, кел. Хамид ага, кандай жүрөсүз? Я, Ой, ден соолугуңуз кандай? Кандай жүрөсүз? Ой, эмне кыласың? Кудайга шүгүр. А өзүң үй тиричилиги кандай? Бала чакаң жакшыбы? Жакшы, аба, Кудайга шүгүр. Күнүмдүк тиричилик менен алып турушмай. Я. Ой, көр тиричилик, көр тиричилик. Көр тиричиликтечи. Жакшы, жакшы. Эй! Атаң кокулай өзү жалгыз калды. Атаң карачы! Кебетесин карачы! Эй! Атаң карап туруп, таңыркып түтөйт! Эй! Эмнеге өзү, тынччылыкпы? Эй! Атаң алдоо кечтеби? Азыр кечинде. Атаңа кара, уулум. Эй! Атаңа кара. Ата ыраазы, Кудай ыраазы. Ойлонуп көр, уулум, ойлонуп көр. Макул, Хамид ага, макул, макул, макул. Мени үйдө кемпирим күтүп жатат. Мен кемпириме барайын, э? Макул, барыңыз, барыңыз. Хадима! Ой, мени тиги үйдө кемпирим күтүп жатат, кемпирим. Я? Мен кемпириме барайын, кемпириме. Ты смотри, старик. Э, ата, бул Хамид ага эмне эле болуп калган? Кемпирим, кемпирим эле деп калыптыр го я. Кемпири бар да анын. Контузияны кармап калган окшойт. Кел, уулум. Жогору өттүңбү? Өтүп алган турбайсызбы чагы? Андан көрө өзүң кел, сүйлөчү. Үйдөгүлөр кандай? Үй ичиң тынчпы? Тынч эмес, ата. Э? Сабыр небереңиз 3 күндөн бери үйгө келбейт. Бул жака келген жокпу я? Келген жок. Эмне болуп кетти эле? Эрке небереңиз Ашыр алкаштын кызын жакшы көрүп калган эмиш. Ансыз жашай албайт эмиш. Эмне, ал кызы макул болбой коюптурбу? Анысы макул болуптур. Мен макул болбой жатам. Адам таппай калгансып, ошол алкаш менен куда боломбу? Сен ал кызын көрдүң беле? Көрүп эле жүрөм. Акылдуу, татынакай, сулуу кыз. Ичпейт бекен? А? Ким? Ошо кызы. Жок, эй. Чет тилдер факультетинде окуйт экен. Андай болсо, уулуңа макул де. Экөөнү үйлөнтүп кой. Ичсе, атасы ичет экен. Кызымда эмне күнөө? Жатасын келин кылып алмак белем. Ата, ушу сиз да кызык сүйлөйсүз да, ата. Мен кызык сүйлөп калыптырмын да. Аңгыраган ээн үйдө өзүм жалгыз турсам, сүйлөшкөнгө, эрмектешкенге эч ким жок болсо, кызык сүйлөп калам да. Атамдын өлөрүн билгенде алт чексе кебекке сатпайт белем деген экен. Түшүндүңбү? Буудайга да эмес, кебекке. Карыганың көчтөн калган нардай эле кеп. Баксаң, пайдасы жок, сойсоң, эти жок. Анан мен кызык сүйлөбөгөндө ким кызык сүйлөйт? Ата, кечирип коюңузчу, ата. Айтыңызчы, эмне кылайын? Сен жаш бала эмессиң го акыры. Ооба. Ойлонуп көр да. Бу коколой калган эркекке эмне керек? Ойлонуп көр, ойлон. Ой, сенин башыңда мээң барбы? Башта эми үчүн берген мээни кошуп. Коколой жалгыз калган эркекке эмне керек? Ойлон. Ой, тезирээк, тереңирээк ойлон. Ойго койгун, ой. Мынау төшөктеримдин кирин карачы. Карадым, ата, мына. Карадым. Карадым, карадым. Чепкенимдин жакасын карачы. Мына карадым. Мына. Жакшылап кара, көзүңдү ачып кара. Ойлонуп кара. Карадым, ата. Мынакей. Карадым. Жакамдын кирин карачы. Ой, ата, карап атам го. Мына карадым. Карабай, сен кара жерге кир. Бу эркекче карабайсыңбы? Эркекче ойлонуп карабайсыңбы? Жогол, көзүмө көрүнбөй. Ой, ата, айтыңызчы. Анда эмне кылайын? Корооңузга суу сээп, шыпыртып, кирлериңизди жуудуртуп турайын. Жок. Жуубай эле кой сен. Анан эмне кылайын? Огородуңузга келип, арык чабайынбы я? Жок. Чаппагын сен, өзүм чабам. Анан эмне? Тандырыңызга от жагып, куйрук кошуп, самса жабайынбы я? Жок. Кантет, кантет. Жок дейм. Кантет, ата, болду. Эл көрсө уят. Анда эмесе, сиз макул көрсөңүз, эртели кеч эрмектешип тургудай кемпир табайынбы я? Ата! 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 Кайра, кайра айттым, а? Ойлон, ойлон деп. Баягы ошентпейсиңби? Ийгиликтин эрте кечи жок, ата. Кемпир алып берейинби? Кара эле. Дейт экен, алып бербесең катынды, айдап ошол дейт экен. Сатып алсаң да, сатып алсаң да, назар кылып Койнуна жатып алсаң да. Ой, ата! А? Укмуш бийлейт турбайсыз, а? Кел, келе кой, кызым, келе кой. Эми жорго картайып калса да, жаштыгын ойлоп, кээде жорголоп койгусу келет экен да. Келе кой, келе кой. А, Салим аке, Келе кой. сиз да атамдан кабар алайын деген экенсиз да? Ооба, атам менен чогуу сүйлөшө турган иштер чыгып калды. Сен да жакшы келип калбадыңбы? Иш качпайт. Атаңдын жакшы көргөн тамагын көк чайы менен кошуп аш демдеп келдим. Ойго! Муздап калбасын. Иште Аш жейсиз экенбиз да, я. Сүйлөшө беребиз. Охо, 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 кызым, Зерени аябай салыпсың да, жыты буркурайттым эле. Жыты буркурайт. О. Алың, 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 ата, алың, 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 алың. Сиз алсаңыз. Бисмиллахиррахманиррахим. Кана эми? Сүйлөшө турган ишиңизди айта бериңиз. Аштан, аштан ал, кызым. Муздап калат. Эмесе мындай. Ээн үйдө атам жалгыз неме кыйналып атты. Туура айтасыз. Уулуңузду үйлөндүрүп, атам менен чогуу жашасын дейсиз. Таптыңбы? Ай, тапкан жоксуң. Сабыр Али жаш, үйлөндүрүш качпайт. А дегенде мынау атама неме да неме. Жемпир алып берейин. Эмне, эмне? Кимге кемпир алып беребиз? Ай, атама кемпир алып берели де, укпай каласың да я. Шарым, шарым. Шарым куруду, шарым. Аш зор болуп тур, ай, алгыла, муздап калат. Муздай элегинде алып калгыла. Ата! Ушул чынбы? Акең билет да, кана, аштан ал. Аке! Эй, эмне, аке, аке, атама кемпир алып берели. Ошон үчүн жаргалап бийлеп аткан экенсиз да, ата? Каарыганда уккан эле эмне дейт? Мен макул эмесмин. Апамдын арбагы башыңызда чырылдап айланып учуп жүрбөсүн. Коюңуз, ата. Кызым, эгер апаң тирүү болгондо, мен мынчалык кор болбойт элем го. Кокус түн ичинде көз жумуп кетсем, башымды ким жөлөйт? Ооруп калсам, ким мага бир чыны чай берет? Мен ушул акыбалымды көрсө, апаңдын арбагы чырылдабайбы? Ата, биздин үйгө эле барып жашаңыз дедим эле, а? Ушул огородду, үй жайды таштап коюп, сен үйгө барып жашайынбы? Апаң экөөбүздүн өмүрүбүз ошол үй жайды абат кылабыз деп жүрүп өттү го. Мынабы тандырды дагы апаң өз колу менен курган. 10 жыл болду, нан жабылбай турат. Кеч келе апаңарды ойлой бербе, апаңарды ойлой бермей, тирүү жүргөн атаңарды да бир ойлоп койбойсуңарбы? Ата! Эмне болду? Эми мени экинчи издеп келбей да койгула. Өлүп калсам, соогум үчүн мечиттегилерден көмүп коюшат. Сөз бүттү. Ну, ата, көп эле, ата, көп эле пей бербеңиз, ата, пей бербеңиз. Ай, Шарапат, акылың ордундабы? Бас, атамды үйлөндүрүп койсок, экөөбүзгө эле жакшы эмеспи? Ой, кыйла бооракерчиликтен кутулабыз, эй, ошого да акылың жетпейби я? Эй, ата. Кызыңыз эмне десе дей берсин. Эгерде сизге кемпир алып бербесем, жигит эмесмин. Мага кемпирдин кереги жок. Эми мага Гүлүстан керек. Тезирээк апаңардын жанына барайын. Мени тынч койгула. Ал башыңды көтөр. Амин. Экинчи көзүмө көрүнбөй жоголгула. Ай, ата дейт. Ата. Ата дебей мени. Ай, анан эмне деп? Ай, Шарапат. Шарапат. Сен деле бирдеме десең я. Сен деле атаң го. Дебей, кемпир алып бербесем, эркек эмесмин деп касам ичип жатсаңыз, макулмун дейм да. Ой, ошону бирдеке сирдеке дебей, атамага туура айт. Атам уксун, айт батыраак, айт. Айт. Жаңы апалык алсаң жаманбы? Мен макулмун. Болдубу? Болду. Ата, ата. Мынакей, Шарапат кызыңыз да макул болду. Эми таарынбай тура калыңыз, ата. Айланып кетейин сабырым. Келдим. Отур, отур, ай, толордон. Бука минип, ай келдик. Бука оозун тарта албай. Бука минбей эле койчу, мингизбейсиң. Чекпе, өпкөм чирийт. Ойланайын. Сабыч, кел. Келе кой, келе кой. Кел. Кел. Мен жиндимин. Бул жиндиканабы? Бул жер жиндикана. Мына чал доктур. Көрдүңбү я? Доктур. Сиз менин атама аябай окшош экенсиз. Эмне, тууганчылыгыңыз барбы? Экөөбүз тууган болобуз. Азыр мен сага көрсөтөм тууганчылыкты. Караңыз, желкене беребиз да. Кайран бола айнып болгон турбайбы. Сабырдын кызына үйлөнө элек жатып, Сабыр менен тиги Ашырдын кызына үйлөнө элек жатып, Ашырдын кызына үйлөнө элек жатып, Ашыр менен алака мамиле түзүп, тим эле салам алик алышып, ой, тим эле ата баладай ийгилешип. Азыр эмне кылайын я? Чочконун баласындай чыңырта, чыңырта салайынбы я? Чыңырта салайсызбы? Бакырта салайсызбы? Өкүртө салайсызбы? Мен даярмын. Мага Замирага үйлөнгөнгө уруксат берсеңиз болот. Эгер жок десеңиз, Россияга кетем да, ошол жактан орус катын алып, Кой. Атын атпа кыз алабыз. Өзүм да орус болуп калам. Керек болсо, экинчисин да. Айланайын. Мунусу эмне деп дөөрүп жатат я? Бириси катын алып бербесең, ата дебейм десе, ал бириси кемпир алып бербесең, уулум дебейм десе. Мен эмне кылышым керек я? Айланайын, Кудай ай, Кудай ай, ай, Кудай ай. Ай, Ай, Кудай ай. Эмне маскарапоз болуп атасың? Үйлөнтүп кое бер да. Ошого ушунчабы? Атам туура айтат. Балаңыз алсын деле жинди болуп кетейин деп калыптыр. Ошого Ашыр алкаштын кызынабы я? Ошого, ошого. Башкасын аты бийсеңен албайм. Аласың. Албайм. Ой, аласың, апаң экөөбүз тандаган кыз гана аласың. Аласың. Албайм. Аласың. Короңузда муздаксыз жер барбы? Коронун баары сеники. Каалаган жериңди ал. Жок, мага муздаксыз жер деле керек болуп турат. Табылат. Көкүрөгүмдү сызга бир жума төшөп жатсам, капут балам. Үй, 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 турайын. Өлүп кет. Өлүп кет. Жок. Россияга кеттим. Эй, Россия, Россия, бир бар элем. Мен өңдү тоо кышына кой мингенен, чын сөздү туура айтуудан таймана албайм. Биз элибиз, биз кишибиз. Сени менен. Молодец, молодец. Прощай, Ала-Тоо. Уулуң кетти майданга. Сабыр! Токто, балам. Токто. Сарым, О, ата. эгер сен үйлөнбөсөң, ошол кызга мен өзүм үйлөнөмүн. Жок, ошол кызга мен үйлөнөмүн. Эй, ата, ата, сиз мындай бир жакшылап мындай ойлонсоңуз, ата, ойлонсоңуз. Ойлонгонго убакыт жок. Ашыр ичкен эле болбосо жакшы адам. Бул жарык дүйнөдө мени түшүнгөн жакшы адамдар да табылат экен. Чоң ата. Эй, адыраңдаба, адыраңдаба. Эгерде ошол кайнатаңа көңүрдүнөр тоңордо кичинекей бир мынандай чыпы чыкчы болсо я. Итиңдей кылып үйдөн кубалап чыгат. Ай, Шарапат, атама көңүл күбөсүң. Ата. Бардык жазабызга макул. Мага Замирага үйлөнгүм. Эй, жок, уруксат бер. Атам молодец. Эже, эжекем. Андан бетер чоң атам класс. Чоң ата, чоң атам класс. Чоң ата. Болду көбөйлүкпе? Сенин маселең го чечилип калды. Ишиң бүттү. Бирок биздин маселе чечилбей калды го. Эй, ата, кеңешип кескен бармак оорубайт деген. Бу небереңизге го колуктанык болду. А сиздин маселеңизди эми кандай чечер экенбиз я? Ата, бул айылда чоттоп жүргөн бирөө жарыңыз барбы я? Эми тирүү жан болгондон кийин анча мынчасы менен эрмектешип жүргөнмүн. Эй, ата. Бирок чоттогон эмес экенмин. Ойлонуп көрүш керек. Кемпир жага бербейт. Анын да туура. Анда эмне кылабыз? Анда мындай кылабыз. Айылдагы кемпирлердин бүт баарын санап чыгабыз. А бирөө жарымы атамдын көңүлүнө туура келип калгысы бардыр. Ай, сабыр бери. Сенин мээң мынау менин мээме караганда свежий эмесми? Айылдагы кемпирлердин бүт баарын санап чык, мен жаза коеюн, бол батыраак. Ай, батыраак бол. Чалбар кемпирлерди айта берем. Айта бер, айта бер. Биринчи. Ай, чалбарын башың урасың. Бойдокторун айт. Бол батыраак. Биринчи. Биринчи. Ташмат келдин апасы Нурбүбү кемпир. О, Нурбүбү кемпир. Ай! Болбойт. Болбойт. Эмнеге болбойт? Болбойт. Сен мага кемпир издеп жүрөсүңбү же өзүңө чоң эле издеп жүрөсүңбү? Болбойт. Ал кемпир карып калган. Давно төшөк маселесинен калып калган. Ата. Менден 16 жаш улуу. Мен эмне качан айтайын деп жүрөсүңөр? Бол айтам. Ай, башкасын айтчы анда. Өзүңөр бойдок кемпирлер дедиңер го. Башка бойдок кемпирлер түгөнүп калып туруп батыраак болбойсуңбу? Зиядиндин энеси Нурай кемпир. О, Нурай кемпир. Нурай тантыкпы? Анын эртеден кечке жагы тынбаган эме. Апаң, атаң месин жагат. И, башкасын айтчы. Ай, кая турчу. Бир кемпир үчүн бир кагаз айт. Айтпайсың да. Жан Не? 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 Сиздин кайненеңиз бойдок да. Туура айтасың. Менин кайненемби? Сен кайненең. Жок, болбойт. Болбойт, болбойт. Айнанайын, кайненем кезинде ушунча атака кылат. Энем болуп калса бомбалап кирбейби? Кош бийлик алгандан мага күн көрсөтпөйт. Болбойт. Башкасын айт. Шарапат, атама тийгенден кийин балким сени жакшы көрүп мындай мээримин төгүп кетсечи я. А, кандай дейсиз, ата? Кандай дейсиз? Мени менен жолукканда эле башкача болуп божурашып калат го. Мына. Эле менин. Кайненеме асылып калдыңар? Мына Замиранын энесин эмнеге кошпой атасыңар? Өмүр бою бойдок. Вот, как раз. А! Замиранын энеси чистый бойдок. Иә. Эй, анын Ашыр алкаштын апасы да. Көзү бизге аз келгенсип. Эми апасына бизге биле кылың барбы, я? Ай, болбойт анын, мен каршымын. Болбойт. Кемпир чоң атам алабы же сиз аласызбы? Сиз каршы болсоңуз, ошол кемпирди чоң атама өзүм үйлөндүрөм. Ошо, то есть, ошол кемпирди чоң атама, ошол кемпирди өзүм алып берем. Эй, маңка. Эй, маңка. А дегенде сен өзүң үйлөнүп ал. Кичине мээңди, мынау мозгиңди кичине иштетсең, ой. Болбойт ан. Кемпирлерди санап отура бергенде иш бүтпөй турбайбы. Ай, Шарапат. Кайненеңди сөзгө тартып көрбөйсүңбү, я? Кайненем кемпир эмес эле, эки буттуу жылан. Айт элек деле чагат. Болбойт. Анан эмне кылабыз? Я, эмне кылабыз? Менин бир таанышым бар. Аял эмес эле, от жанып турат. Ошого айтып көрсөмбү? Эри жок, балким көнөр. Жанып турганы го жакшы экен. Чоң атаңды жандырып, жандырып кирсечи. Эми мага баары бир. Силер эмне десеңер, ошондо. О, мына атаңга макул болду. Ошол таанышыңды, тиги таанышыңа айтып көрбөйсүңбү? Э, сүйлөшүп отурамбы? Эртең атамдын алдына алып келем. Атаңы көрсүн, анан бирдеме дер. Замиранын энесичи? Эй, алкашыңдын апасы болбойт дедим го жана эле. Болбойт аны. Ата, кемпирлерди санап отура бергенде иш бүтпөйт экен. Албетте, эртең ушул жерден көрүшөбүз. Азыр батаңызды бериңиз. Дасторконго бата. Эми жакшы ишти баштадыңар. Ийгилик боло берсин. Омин, Аллаху акбар. О, айтканыңыз келсин. Мага жакшы кемпир таап келгиле. Замиранын энеси. Мени качан катын аласың деп сураба. Ей, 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 ей. Канча катын аласың деп сураба. Мен аны өзүм жакшы билемин. Ей, ей, ей. Азырынча жөн эле, жөн эле проба кылып жүрөмүн. Проба. Келе турган коногуң ким өзү? Бир катын. Бир катын. Бир катын? Эй, кандай катын? Бойдок катын. Эмнеге келет экен? Мени көргөнү келет экен. Сениби? Эй, сенин эмнең көрөт я? Аны сен келгенде өзүнөн сура. Ата! Ана Ата! келип калышты. Сен эми. Өчүп тур. Уктуңбу? Өчүп тур. Уктум, уктум, уктум. Ата, жакшысызбы? Бул жак менин жакшы тааныш эжелерим болот. Сизге деп пирожки бышырып келиптир. Бекер. Убара болуптур да. Ылайым колун тартып көрбөсүн. Люда Шакировна, как дела, старик? Алып атасызбы? Анча мынча алып да коебуз. Кандайсыз? Өзүңүз аман эсенсизби? Жакшысызбы? Мыктайбыз, а сизчи? Биз да мыктайбыз. Кана, төргө, төргө. Эй, саламатсызбы, Шарапат, кызым? Жакшы аба, өзүңүз тыйсызбы? Бул кыз эмне? Орус бия? Жок, окуй. Төргө. Сөргө чыгыңыз, сөргө. Сөргө. Чыга бериңиз. Мен бул жакка отура албайм. Креслоңуз жокпу? Аа, мен азыр стол алып келем, стол. Сөз бир кымсанабы. Мындай кемпир дегендечи, жаа ой качкыдай кылыңызчы. Кемпир дегенде мындай түшүнө чочугандай кылып салыңызчы. Атаң ничего экен? Жалко. Балким кереги жоктур. Жардам бериңиз. Бөлөк эле бирөөнү апа деп кантип айтам? Баары бир жалко. Мейли, сен үчүн. Кызым, сен чай кой. Макул, апа. Жума! Бул аял долдур бекен? Конок. Конок. Я? Конок, конок. Чолок! Ой. Эмне кыйкырып атасыз? А бул контужен. Аскерде чогуу болгонбуз, кулак укпай калган. Хамит, Хамит! Ай, элдин барына сен аягың чолок болсо, чолок болуп көрбөйбү көзүңө. Бул конок. Ай, сен эми өчүп тур тигиндей. Тынчыратып тур, өчүп тур, тияка өчүп тур. Эмне? Эмне? Хамит, Хамит! Хамит! Эй, Өчүп кетип калсам болобу? Кеттим! Чай ичип кет. Я! Чай ичип кет. Кетмектен кет! Кетем эле! Чай. Кеттим мен, кеттим! Кулагың менен томуруңдар. Тым кой, старик. Башымды оору тебийди. Хамит абам кеттиби, ата? Ай, аялы чакырып калды, кетти. Сиздер сүйлөшүп, чай ичип отуруп туруңуздар. Мен тамак алып урунайын, ата. Ошент, ошент. Ошент, кызым, ошент. Людахан, ошентип, ушул ээн үйдө, заңгыраган үйдө өзүм жалгыз турам. Сизге кыйын болгон турбайбы? Кыйын болгон эчтеке эмес. Жалгыздык жаныма батты. Кейбе, старик. Ой, старик дегениме капа болбойсузбу? Ай, старикти старик дейт да. Ага капа болбойм. Ушул ээн үйдө түнү менен кишенеп чыксаңыз керек, э? Кишинемек тургай, ээн үйдө кээде оозунап чыгам, оозунап. Ой, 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 азыр канчадасыз? 70-ке кеттим. 70 жаш сиз үчүн средний возраст. Пө десеңиз, любой катын желкеңизге коно турган убак экен. Сиз мени уялтып ийдиңиз. Кээде мен кемпиримден да уяла берчүмүн. Кемпириңизден уялсаңыз, балдар өзүнөн өзү эле туула бериптир да, э? Эми күндүз уялсам да, кечинде караңгы киргенде, иш башталганда уялбай да калат элем. Ой, ой, умру. Ой, ой, ладно, хватит. Давай серьезно сүйлөшөлү. Давай. Кызыңыз мага бир сөз айтты. Ошол чынбы? Чын. Сиз мага жагып турасыз. Э? Сизге тийип алсам деле болчудай. Бирок условияларым бар. Эмнелерим бар? Условия, эмне эле? Тиги шарттарым бар. Шарттарыңыз шарт аткарылат. Биринчи шартым: ЗАГСтан законный түрдө өтөбүз. Сөзсүз да. А экинчи шартым: могу үйдү баксагы менен баарын менин атыма өткөрөсүз. Иә. Бирге жашасак, кимдин атына өтүш баары бир эмес. Баары бир эмес. Мен этаж үйүмдү сатып келип алсам, бир күнү жакпай калып, балдарыңыз мени кууп чыкса, каяка барам? Ясно да? Кубалашпайт. Сизди кубалашпайт, атасысыз. А мен деген жатмын, кубалайт. Үчүнчү шартым: балдарыңыз базар күнү гана келишсин. Башка күнү не приемный день. Мен ызы чууну жактырбайм. Демек, жетимканада эле жашагандай болот экенмин да, а? И так жетимсиз. Бирок мен постоянно жаныңызда болом да. Дагы? Кир жууш самообслуживание. Ар ким өзүнүкүн жуумай. Үйдү очередь менен тазалайбыз. Базарга өзүм барып, тамакты өзүм бышырам. Сиз арчып, тазалап, жууп бересиз. Бүттүбү? Дагы бар. Сакалды аласыз. Раз. Нас чекпейсиз. Два. Чепкенди чечесиз. Три. Мен сизге шорт алып берем. Четыре. Мындан калды. Тез эле өлө калыңыз деп, пять болсун. Өлүш качпайт. Шарттарыма көнсөңүз. Ох, поживем. Шарттарыма макулсузбу? Я макулсузбу дейм. Кичине ойлонуп көрөйүн. 3 мүнөт убакыт берем. Келиштикпи? Жакшы турасыздарбы? Мейман кабыл аласыздарбы? Келиңиз, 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 келиңиз. Шарапат! Шарапат! Кел, кызым, мейман келип калды. Бул сиз Сабырдын эжелери болосуз го, билишимче. Абдан назик аял болсо керек деп ойлодум эле. Мен ойлогондон дагы артык экенсиз. Бул жакшы кишинин баласы да жакшы эле болот. Келиңиз, келиңиз. Төр жака. Мен жанагы небереңиз сүйлөшүп жүргөн Замира деген кыздын чоң энеси болом. Небереңиз чоң атам кичине сыркоолоп калыптыр дегенден, болочок кудамдан кабар алып коеюн деп, болочок келиниңиз кичине манту бышырып берди эле. Кудайга шүгүр, жакшы эле экенсиз. Бул небереңиз ажайып бала да. Жумаке, жогору өтсөңүз. Жок, жок. Сиз жогору өтүңүз. Өтүңүз. Мен Өтүңүз. Сизден жогору өтүп кетип, мага уят эмеспи, Жумаке? Өтсөңүз. Сиз өтүңүз гана, өтүңүз. Сиз ажайып аял экенсиз. Мен атым Кунек деп ойлоп жүрдүм эле, сиздин тилиңизде укмуштай ширин угулат экен. Кудай Таалам сизди атайлап, бир жакшылап жараткан экен да. Ата, жардамдашыңыз, ата, жардамдашыңыз. Жок, мен өзүм эле. Жардамдашыңыз, ата. Жок, өзүм эле. Азыр өзүм эле. Люда Шакирова. Hey. Сиз зериккен жоксузбу? Эмнеге зеригейин? Бул чалдын үйү үй эмес эле, тооккана окшойт. Тооктор көп келет экен. Чал эмес эле, бөккөн короз окшойт. Зериктирбеди. Людахан, сиз көңүлүңүз чөгүп калган окшойт. Иши кылып бизден кеткен жокпу? Бөккөн короз экен деп сизди мактап жатам. Тиги жаңы тоокту көргөндө башкача какылыктап калат турбайсызбы? Эми дакан болгондон кийин жаңы океан пайда болуп калса, жанталашып кукулуктайт да. Ой, коноктор келип калышкан го я. Ананчы? Жакшы. Люда Шакировнаны мен алып келдим. Жакшы болуптурсуң. Зульфия апабыз да келип калды. Сабыр балачак чоң кайненесине чоң атам азыраак ооруп атат деген экен. Азыраак мантысын бышырып келип калыптыр. А конокторубуз атамдын эмнеден ооруп жатканын билишет экен я. Люда Шакировна билет, айтканмын. Эй, атаңыздын оорусу өтүшүп кетиптир. Оорураак. Ок, антип айтпаңыз. Кудайым оор дартын берсе, кайра шыпасын дагы берет. Ой, Кудай. Жакшы болуп кетесиз, Жумаке. Айтканыңыз келсин, ылайым, айтканыңыз келсин. Сабыр, сөлгө чык. Чоң энеңдин мантысынан же. Ато, О, кандайсың? Азырынча жакшы эле го. Бу Люда Шакировна менен сүйлөштүңүзбү анан? Сүйлөштүм го, сүйлөштүм. Бир аз. Бир аз? Эмне үчүн бир аз? Ошол бир аз чатагырактай. Ата, ачык эле айтыңызчы, жаңы үйлөнүп аткансызбы? Эми ачыгын айтканда калганын өзүң улантып кетпейсиңби? Кандай десем, тиги Зүлфия байбиче. Ай, ата. Шашпай, шашпа. Уруста турус жок. Время — деньги. Ата, бери келиңиз. Ата, Людахан, сиз да келиңиз. Келиңиз, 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 келиңиз. Чыгыңыз. Чыгыңыз, чыгыңыз. Ата, ата, караңызчы. Өң десе өң. Тим эле чырай десе чырай, фигура, мигура. Ата, эгерде сиз макул болсоңуз, талчыбыктай ийилген, ак маралдай керилген ушул перини, ушул жүрөктү сизге алып берейин, ата. Людахан, сиз да байкаңыз. Менин атам али өтө кары да эмес, эми өтө жаш да эмес. 70ке арам чыкты. Али күч кубатында, ойлонуп көрүңүз. Эгерде макул болсоңуз, той баштайлы. Макулдугуңузду бериңиз. Атаңды аябай мактап жүрдүң го. Шарттарымды айтсам, көгөрүп болбой койбодубу? Кой айланайын, картаң чалдын карына калбай тынч эле жүрөйүн. Да, старик? Да. Люда Шакировна, неме, ата, эмне кылайын? Кой, уулум, кой. Бул катын болбойт экен. Опасный катын экен. Мени ал жерден зордуктап коё жаздады. Кой, башкасын тап, болбойт, болбойт. Ах ты, старик, жогот деп. Эй, жоголо беле. Эмчейге неме келип, мурдум бүткөн жерде. Э, турдум отурайын. Свидания. Прощай. Жетим. А? Айланайын, тапшырмаңыздан карап атып. Эй, мунунду каяктан таап келгенсиң я? Бир аз мындайраак окшойт я. Көнүп эле калды эле, көнүп эле калды. Көнө эле мага калды. Эй, аныңдын айтканына, шарттарына көнсөң, үй жай турма, ата анадан ажырап калышка аз калдыңар. Көнүп эле калды эле да, көнүп эле калды. Бекерге кетип да. Э, кетсе кете берсин. Менин чоң атам качада калбайт. Тешикмен жок жерде калбайт дегендей. Эй, антип кыздарды айтат. Мен иштесең бир аз. Эй, кыздарды антип айтпайт, катындарды айтат, аялдарды айтат. Силердин колуңардан келбедими? Бул ишти мына мен өзүм бүтүрөм. Эне! Эне! Каякта жүрөсүң? Бас. Мына кыз. Эки лебиң кызыл гүләң ачылгандай мөлмөлүм, бир карасаң жүрөгүңө от чачкандай мөлмөлүм, маңдай чачың маргалаңга жибегиңдей мөлмөлүм. Сиздин ышкы баланына тилегиндей мөлмөлүм. Караңызчы, пери десең пери, периште десең периште. Аял затынын асылы. Мени десеңиз, ушул асыл адамды мага чоң эне кылып бериңиз. Айың менен күнүңдүн бирөөсүнөн бүткөндөй, асман менен жериңдин тирөөсүнөн бүткөндөй. Караңызчы, алып караңыздай талпынып, асмандагы айдала коюп, не деп тартуулап жиберүүчүдөй ээлиги ораң турат. Чоң атам! Ак тилегимди кабыл алыңыз. Ыраазымын деген бир эле ооз сөзүңүз керек. Кой. Ой, ой, эми эмне дейм? Жок десем жакшы жоосум болбос. Мен ыраазымын. Сиз аял эмес эле, ажайып жан экенсиз. Баракелде, сабырым. Той баштайлы. Той баштайбыз. Баштабайсыңар. Баштайбыз. Казанов! Кочокпас. 오빤 강남스타일, 강남스타일, 오오오오 오빤 강남스타일, 강남스타일, 오오오오 오빤 강남스타일. Ата, сизге эмне болду, атам? Сизгечи? Тынчылыкпы, байбиче? О, Кудай. Мен эмне кылып койдум? Карыганда кайсы шайтан азгырды мени? Андай дебе, байбиче. Карыганда эл укса эмне дейт? Сөзүмдү кайра алдым, кечиргиле. Оозуң ашка тийгенде, башың ташка тийт деген ушул экен. Эл укса эмне дейт, кошуналарга эмне дейм, Жумаке? Шордуу жаралган жан экенмин да, жүрөгүм жарыктай түштү эле, кайра караңгыда калдым. Уулум Ашырды билесиз го, ал эки дүйнөдө да көнбөйт. Мени азапка салбаңыз, Жумаке. Сиздин уулуңуз көнбөсө, менин кызым көнбөсө, деги бул жашоодо жакшы күндү көрүшкө акыбыз барбы? Ашыр аке баары бир макул болбойт. Сарен. Ата. Эмки дем алыш күнү Шарапат эжең экөөңөр. Шарапат карындашым, ата. Сөздү бөлбө, башымды оорутпа. Макул. Эмки дем алыш күнү Шарапат эжең экөөңөр Ашырдын үйүнө куда түшүп барасыңар. Макул. Эгер көндүрө албасаңар, көзүмө көрүнбөй жоголгула. Жоголгула. Иш бүттү. Зульфия байбиче, ашың адал болсо, көчөдөн деле иче бер дейт. Мен атанын баласымын. Сизди албасам, жигит эмесмин. Бул жигиттин сөзү. Молодец, чоң ата! Но конде не пролей меня. Может, это не просто остывает взгляд, заторможена жизнь, я услуг опять. Но солнце не пролей меня. Сабыр, эмне болду? Замира, кел, сөз бар. Акырын сүйлө, атам үйдө. Замира, э, Замира, азыр жуучулар келет, атаңды көндүр. Атам көнөт, жакшы адам. Э, Замира, эй, эй, энеңе да ишип калды. Чоң энем деле көнөт, ал сени аябай жакшы көрөт. Эй, энең, эй, энең коо көндү, атаң көнбөй коебу дейт. Эптеп атаңды көндүр. Атам көнөт дедим го сага. Эй, эй, энеңе да жуучулар келет, атаңды көндүр. Эй, чоң энемеби? Кандай жуучу, түшүнбөдүм. Э, кандай түшүнбөйсүң? Энеңе да ээ чыгып жатат, атаңды көндүр. Тез кет, кет, атам келип калды. Атаңды көндүр. Ооба, кет, кет, кет. Аркамдан жүр. Кызым, ким менен сүйлөшүп атасың? Өзүмчө эле кыңылдап ырдап жатам, ата. Жолдош Калиша Бабаевна, мага көчөгө бир айланып учуп келишке уруксат бериңиз. Жолдош Амиров, сизге бүгүн учушка уруксат жок. Бүгүн жуучулар келишет. Аларды узатып коюп, анан каалаган жака уча берсеңиз болот. Мени күтүп атышат, тез эле келем. Билем ким күтүп жатканын. Ошол Шакирди көрөйүн деген көзүм жок. Жуучулар келип кетмейинче, эч жака кетпейсиң. Ана, чакырып атат. Мен кеттим. Кызым, карачы, ким экен? Шакир болсо, атам үйдө жок деп кой. Макул. Ме, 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 ме. Сен менин адамдык укугумду тейлеп атасың. Айрыкча аэропорт жабылып калгандан бери. Мен деген киммин? Мен деген бир кездеги аэропорттун начальниги Ашыр Амировмун. Мына 3 айдан бери ишсиз жүрөм. Ишсиз калганың менен бизге оорчулук деле болгон жок. Кудай буйруса, аэропортуң кайра ачылып калар. Түшүнсөң болот. Жалгыз кызыңа жуучу келатат. Билем жуучу келген. Ата! Ата! Сизге телеграмма почтачы таштап кетти. Почтачы. Талман. Ата, сизге эмне болду? Эмне кабар? Тынччылыкпы деги? Кызым, оку. Үн чыгарып оку. Кыргыз Республикасынын өкмөтү сиз жетектеп келген Кыргызстан аба жолдору компаниясы тарабынан убактылуу токтотулган айдоо аянттарга дары дармек чачуучу чакан аэропортубузду кайрадан ачууга буйрук берди. Жолдош Амиров, сизди аэропорттун жетекчиси катары тез аранын ичинде аэропортту толук кандуу пайдаланууга даярдоого милдеттендирет. Зарыл болгон бардык муктаждыктарды ушул буйруктун негизинде. Стоп! Сыры! Демек, Аширов Амиров. Дагы керек болот экен го, э? Ата, куттуктайм. Аягым эси болду. Кызым, бул жуучулардын келиши жакшы жагына кетти го дейм. Баса, жакшы кабар да келип калды. Мындайда жууш гана керек, туурабы? Жууш керек, бирок бүгүн эмес, жуучулар келатат. Жолдош катын, учууга уруксат берчи. Мен го уруксат берем, анан жуучулар келгенде коно албай калсаңчы? Эй, жок дегенде үйгө кирип бир аз дем алганга уруксат бер. Үйгө болсо мейли, тигилер келгенче салып алчы. Жүр, жүрчү, жүр, жүр. Бүгүн двойной майрам болуп атса, эй, эми баш ооруп дегендей. Бүгүнчө кое турчу, кызыма жуучулар келатат да, бертиден бери эле каңшып атам го. Стоп! Анда үйгө кирип жатам. Жүр. Күрүчтү тазалап койдум. Аркы көчөдөгү айымкан кемпир сыркоолоп калган эмес, ошол жерди барып көрүп кел. Барып көрүп келейин. Коюңузчу, эне. Ой, жуучуларды мен жалгыз кантип тосом? Кокуй, алар качан келишет экен? Ой, эне, мына азыр келип калыш керек. Өлдүм, Кудай, өлдүм. Алича. Мен бир жаман иш кылып койдум да, айтканга да оозум барбай турат. Ой, коркутпаңыз, айтыңызчы эми. Жанагы жуучулар мага сөйкө салганы келатышат. Сизгеби? Эне, ал эме дегениңиз? Апей, чоң эне, тамашаңызбы же чыныңызбы? Ой, тамаша эмес эле, чын. Кайсы шайтан азгырганын билбейм, макул деп ийбедимби? Кокуй, эне, түшүнбөй турам, эмнеге макул болдуңуз деги? Жанагы Сабыр деген балачы Замира менен сүйлөшүп жүрбөйбү? Ошол чоң атасына кемпир издеп жатышыптыр. Анан кийин сизди эле эне кылып алайын деп сурангандан ак көңүл жаным макул деп жибербедим. Ура! Чоң энеме келип, чогуу жашайт экенбиз. Чоң. Ура, жөн туруп турчу. Эми Ашырдын бетин кантип карайм десең. Кокуй, эне, Ашыр укса терибизди тескери сый дейт. Мен бул ишке аралашпайм, эне, жок, аралашпайм. Эми эмне кылам десең, а? Пешенеге жазганды көрөм да. Буйругума кулак салгыла. Начальник Амиров азыр келе турган жуучуларга макул болушка уруксат берет. Жуучулар менен жолугушуучу орун даярдалсын. Вуаля! Чито, говорит. Эй! Чито баары. Дагы ичип алдыңбы? Каяктан таптың? Ырак таба албаган эркек эркек эмес. Бүгүн менин иче турган күнүм. Ичпей турган күнүң болду беле өзү? Ушул акыбалы менен жуучуларга кантип көрүнөсүң? Эй, көп эле аралай бербечи. Кайфты бузасың. Амиров курсанчылыктан ичип атат. Амиров круглосутка ичип атат. Аралаба дебедимби? Кайфты бузасың. Эй! Жалгыз кызыбызга жуучу келип атса, сен былжырап мас болуп турсаң, жорум бар экен да менин. Апа! Апа! О келиңе стоп деп койчу. Көп өңөлө бербесин. Стоп! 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 О, кызым. Көзү салаган бетиңден бир шоп этирип коеюн. Болду, балам, ай. Ой, жок дегенде бүгүн ичпей кое турсаң болот эле го. Болот. Именно бүгүн болот. Эле, кызым. Же эмне? Аракы чатанын эч кимге кереги жокпу? Кел. Бетиңден бир. Мейли, кызым. Мейли. Ата, ыйлабаңызчы. Ыйлаган уят эмес, кызым. Киши жүргөн уят. Мына 3 жылдан бери ишсиз жүрөм. Жана телеграмманы окудуң го. Эми биздин аэропорттон да самолеттор уча баштайт. Ата, эми ичпеңиз. Стоп! Начальник Амиров сага экинчи ичпеске убада берет. Бул эң акыркы ичиш. Шымага ишенесиңби? Апаңа да айтып кой. Ой! Начальник Амиров бүгүндөн баштап ичкенди токтотот. Ата, мен сизге ишенем. Стоп! Радичка Бабаева! Ыйлаганга уруксат жок. Смирно! Три шага вперед, марш! Веле! Жолдош катын. Мына эми сиз кандай десеңиз, ошондой болот. Начальник Амиров ичишти токтотот. Конец фильм. Кичине уктап алчы эми. Жуучулар келер маал болду. Болду, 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 болду. Жүр, болду, жүрө кой. Катын, сен кандай десең, ошондой болот. Неме, кроваткама мен жатам. Калиша, жуучуларга айтып кой, начальник Амиров конушка уруксат берет. Болду, айтам. Укта эми. Укта. Укта. Ата, жатыңызчы. Укта эми, болду. Абу! Абу! Жанымда туруп туруңузчу, кайдасыз? Жаным, мына жаныңдамын, жаныңдамын. Асман айланып атат. Асман айланбай эле ордунда эле турат. Сенин башың айланып атат. Бола каякта? Ай, кой. Ай, тур. Тур. Жатчы мындай. Түзө. Болду. Укта. Начальник Амиров сүйлөп атат. Мен силерди укпай атам, прием. Прием, прием, прием. Жүрөктөрдү көтөргүлө. Көтөргүлө, көтөргүлө, көтөргүлө. Апа, атам неге мынча көчүп калган? Эркектер иши жүрүшпөй калса, бугун аялдар жарактан чыгарышат. Ишканасы жабылып калып, ичип баштабадыбы? Борт 840. Мен силерди укпай атам, прием. Айланып садаган кетип калайын десе, ушу түшүндө да учуп жүрөт самолетто. Айналайын. Жолдош күйөө бала. Кыргызстан аба жолдорунун атынан алкыш жарыялайм. Оркестр! Оркестр, оркестр. Укпай жатам, оркестр! Ой, оркестр, оркестр бул. Кой! Ай, ай, тур тез. Жуучулар келди, тур, тур деп атам мен сага. Жуучулар келди, тур, тур. Жуучулар келди, тур. Самолет келдиби? Ой, кайдагы самолет, жуучулар келди деп атам мен сага, тур. Телеграмма каякта? Турат, телеграммаң турат. Жуучулар келди деп атам мен сага, турчу. Кайдагы жуучулар? Тур, тур. Жуучулар. Бол, тез тез чындап кел, бетимди жууп алайын. Бол, келип калышты. Курбул бол. Чарчыкты бер. Ой, келиңиздер. Жакшы келиңиздер, келиңиздер. Жакшысыңарбы? Жакшы, жакшы. Ассалому алейкум. Ай, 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 ай! Эй, бөрүгө аяк эмес. Ай! Ай, Хамид ага. Ой. Ай! Амин. Ушул үйдө тойлор болсун. Аллаху акбар. О, Салим аке. Бу аксакал мал базарда далдалчы эмеспи? Дошу бийик экен. Жок, андай деле эмес. Хамит абабыз атам менен аскерде бирге болгон экен. Учениеден кулагына доо кетип, укпай калыптыр. Ай, контузия. А бул мени дүлө экен деп бакырып аткан экен деп атпаймы? О, Салим. О, Ашир иним эмне дейт я? Ой, сизди сурап жатат, сизди. А, мениби? А, жакшы, жакшы. Кандай, өзүңөр тынчсыңарбы? Рахмат, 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 рахмат. Ай, жакшы. Баары жакшы, рахмат. Калича, тамагың даярбы? Коё туруңуз тамакты. Тамак качпайт. Ар кандай сооп иштин эрте бүткөнү жакшы. Туурабы? А дегенде сүйлөшүп алалы, отура туруңуз. Отура туруңуз. Жолдош начальник. Начальник, буйругуңузду аткардым. Жарымтан товар менен ушул жакты көздөй сүздүм. Коноктор келип калганбы? А дегенде коноктор менен учурашпайсыңбы? Кызыма жуучу келди. Жакшы, жакшы. Амансыздарбы? Эсенсиздерби? Жолдош начальник, жантаны ача беришке уруксат. Коя тур анында. Салим ака, сөз сизде. Эми мындай, бу ата бабабыздан калган салт экен. Бизде уул болсо, а сиздерде кыз дегендей башыбызды ийип келип калдык. Стоп! Мындай узун сөз телеграммага батпайт, кыска айтың. Биздин начальник кыска сүйлөгөндү жакшы көрөт. Эй, кыска болсо кыска. Уулум Сабыр силердин кызыңар менен сүйлөшүп жүрөт. Кош. Ошого жуучулукка келдик. Макулдугуңарды берсеңер, той баштап, экөөнү үйлөндүрүп койсок. Мына кыска нуска телеграммага батат. Сен кандай дейсиң, Кадыча? Тагдырлары кошулган болсо, мен эмне демек элем? Стоп, чубалжытпай. Прямо айт. Мен ыраазымын, бактылуу болушсун. Молодец, Рашка, бүттү. Начальник, эми ача берейинби? Кая тураныңда. Салим ака. Балаңар боевой жигит. Мага да жагат. Боевой жигит, ооба. Балдыба. Рахмат сизге, эки жаш кошо карышсын. Ой, чыныгы ата баласы экенсиң да, Ашыр иним, рахмат сага. Биздин начальник ушундай. Иш бүттү. Начальник, эми ача берейинби? Шакир, аракты мага. Эй, куда, биз арак ичпейбиз. Эй, куда, арак ичпейбиз. Мага бер деп атам аракты. О, куда? Я биз арак ичпейбиз, куда. Ичпегиле. Шакер, көрүп атасыңбы? Кызыма жуучу келди. Шакер! Мен кызыма бүгүндөн баштап арак ичпейм деп убада бергенмин. Начальник, жолдош начальник, бул эмне кылганыңыз? Айрандан арак. Начальник Амиров бүгүндөн баштап арак ичпейт. Жумуштагыларга дагы жумуш убагында иште ичкенге тыюу салат. Ой, азамат. Кайдан гана арак сургулап гана төгүлдүң, э? Мен кеттим. Стоп! Кыйын күндөрдө бирге жүрдүкпү? Эми жакшы күндөрүңдө да бирге болосуң. Ата! Красивый төгүлдү. Кудагый, сиз отура туруңуз. Иштин жарымы бүтүп, бу жарымы калды эле да. Эми калган жарымын дагы бүтүрүп алсак, анан тамак ичсек. Туура, Башыр иним. Анда отура тур. Салим ака. Дагы кандай сөз бар? Айта бериңиз. Бүгүн жакшы күн. Эми Ашыр иним, эми кандай десем, мындай биздин апабыздын о дүйнө кеткенине көп жыл болду да. Аш. А атабыз аңгыраган ээн үйдө жалгыз калды. Бу жалгыздыгың кары кишиге кыйын экен да. Анан мен өзүмчө ойлонуп отуруп, эми мындай кандай десем. Түшүндүм, Салим ака. Бу кызым менен күйөө бала чоң куда менен бирге болсо дейсиз. Мен макулмун. Ай, Ашыр иним, мындай. Бүттү го, бүттү. А бирок мындай сөз башкада да. Стоп, чубалжытпай. Кыска айтың. Ай, кандай десем эми? Ай, Шарапат, сен деле бирдеме десең, ай. Эми Ашыр аке, сизде ата жок, бизде апа жок. Аш. Сиздин да, биздин да жагдайыбыз жарым болуп. Стоп! Сөз шаркешип кетти. Ток этерин айткыла. Атабыз да жалгыз, апаңыз да жалгыз. Ушулардын башын бириктирсек бир соопко. Стоп! Эмне дедиң? Кайра кайталачы? Абышка кемпирди жарым кылып, жалгызыратпай, жуп кылып. Стоп! Менин апам жарым бекен? Стоп! Смирно! Ушуга уруксат бербеймин. Шыгыр! Тур. Эй! Мен мас эмесминби? Эми аракты баарын төгүп салсаңыз, атаңыздын башына, то есть атанын башына мас болосуз. Булар туура эмес айтып атышат. Эки жарымтаны кошсо, жуу эмес, 1 литр болот. Ай, Ашыр иним, мындай сен мындай жакшылап уксаң. Я угуп эле жатам, угуп эле жатам, кул эмесмин, угуп атам. Угуп жатам, угуп атам. Кайным! Бу Ашыр иним эмне деп атат я? Ой, атама көнбөй жатат. Ой, Ашыр! Я! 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 Ой, кулагыңыздан айланайын ау. Атама Аа! Көнбөй жатабы? Эй! Ашыр иним, сен эмнеге көнбөй жатасың? Апаң макул болгонго, эй, соопко калбайсыңбы? Эй, Галиша! Эй, булар эмне айтып атат, я? Апам эмнеге макул болуптур? Чакыр апамды. На! Эй! Апа, ушул чынбы? Сиз макул болдуңузбу? Эми, балам. Жалган дең, апа, жалган дең! Ашыр, балам. Стоп! Учушка уруксат бербеймин! Мени таштап кетейин дедиңизби? Өзүңдү кармачы. Мени, а? Атам эбак өлгөн. Эми мага башка торун кереги жок. Эй! Эй, Ашыр иним! Атаң өлгөндө ымыркай бала элең. Апаң чоңойтtu, чочойтtu, үйлөндүрдү. Карызы калган жок. Эми сен да шартына көн да. Эй, апаңдан үч жол сура. Я. Буган, бунун дагы соңуна кал. Ысык жан. Үч жолу сурашым керек. Ооба. Үч жолу, э? Үч жолу сура, үч жол. Үч жолу сурайм. Апа! Сиз мени таштап, эрге тийишке макулсузбу? Бир. Макулсузбу дейм? Эки. Эми, балам. Бир, эки, үч. Биздерде күч. Куй. Стоп! Ай, Салим ака! Үч жолу сурадым, апам макул эмес, сөз бүттү. Стоп! Эй! Ашыр эмне дейт я? Ай, үч жолу сурадым, болбойт дейт. Я! Эмне? Аа! Болбойт дейт. Эй, бала! Сен менин тамтажыгымды казгыбагын! Эй! Кыз бала! Үч жолу сураса, мунчукпадыбы? Демек, макул дегени! Таза кыз го! Эй! Сен дагы мынабу Сулпияненин энеңдин тузун таткансың, бирдеме дебейсиңби? Аксакал туура айтат. Апаңыз Америкага кетип аткан жери жок го. Жакын. Шубет барып, шубет келесиз. Сен турчуна бер. Апа. Акыркы жолу сураймын. Сиз макулсузбу же жокпу? Балам, мени шайтан азгырып, макул деп сөз берип койдум эле. Стоп, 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 учушка да, учушка да, конушка да уруксат бербейм. Стоп, стоп. Ай, ай, апам, ай, апам, ай, ай, апам, апам, ай, асылган апам, апам, ай. Ай, апам, ай, атам. Бүгүн жакшы күнүм эле, апам, ай. Мейли. Прямо айтам, апа. Эгерде сиз макул болсоңуз, анда мен да макулмун. Стоп! О, Салим! Эмне деди? Ой, көндү, көндү. Көндү, көндү. Эй, көндү. О, Кудайга шүгүр, а! Ой, ой. Март экенсиң, куда. Март экенсиң. Я апам. Апаңызды элге берип көрсөңүз, көрөт элем сиздин дагы март болбогонуңузду. Эй, Салим аке, Салим аке. Мейлем, Салим аке. Бу атабыз канча жашта экен? 70ке кетти. Барып калган экен. Кокус нары кетип калса, биз дагы сиздин жаныңызда атакада ыйлап турат экенбиз да. Кой антпе, өмүрлөрүн тилейли, э? Бактыбызга аман болушсун. Ой, атаң көр, ой, атаң көр, ой. Эй, мен бүгүн двойной праздник деп отурсам, тройной болуп кетти, атаң көр. Болуп калат. Андайын вообще ичип көргөн эмес экем. Кайран калат жарымта. Дай, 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 дай. Жок, кийинип кел, бар. Алиса, тамагың даярбы? Ой, даяр, даяр. Банкетке! Ой, банкетке келиңиз. Эй, Салим! Ашыр эмне дейт? Ой, тойго дейт, тойго. Тойго? Ай, каяктагы то? Тойго, тойго. А, тойго, тойго болсун, той оозуңа май, оозуңа май, оозуңа май. Ой, жүрүңүз. Жүрүңүз. Келиште, келиңиз. Аксакал, бата бериңиз. Хамит ага, иш бүттү, эми бата бериңиз. О, мен ушул 2 жашка, ой, ой, бу 4 жашка. Ой, кааларым, бала бакыралуу болгула. Ойлогон ой, тилеген максатыңарга жеткиле. Тоюңар той кыларсың. Айтканыңыз келсин. Алмадай мөмөлөп, тооктой чөжөлөп. А, Жума. Эй, тоюңар той кыланып, эмне кыласыңар, тилеген тилегиңерге жетип, бала чакалуу болуп көшөгөңөр көгөрсүн, тоюңар той кыларсың. Амин. Аллаху акбар. Жүрүңүздөр, эми үйгө, жүрүңүздөр. Кыздарымды, көчөнүн кыздары, жигит болсо. Көчөдөн кыздар. Урматтуу көрүүчүлөр жана урматтуу эл журт, ушул эки жаштын, то есть төрт жаштын боло турган, Мундус ресторанында боло турган үйлөнүү үлпөт тоюна келип, кадырлуу коногубуз болуп кетиңиздер. Жигит көрсө жылмайып. Той ээлери: Ашыр Амиров, Хадича Бабаева, Салим жана Шарапат. Тойдун күбөлөрү: Хамитова жана Люда Шакирова. Тойдун күнөөкөрлөрү: Сабыр жана Замира. Бүгүнкү тойдун негизги күнөөкөрлөрү: Жума аксакал жана Зульфия байбиче. Жигит өтөт көчөдөн, жигит өтөт. Кызды көрсө, көздөрүн кысып өтөт. Жигит өтөт көчөдөн, жигит өтөт. Кызды көрсө, жүрөгү сызып өтөт. Өтө берет өмүрлөр, калбасынчы көңүлдөр. Жашоо кызык, тамаша өзү ушундай. Өтө берет өмүрлөр, калбасынчы көңүлдөр. Жашоо кызык, тамаша өзү ушундай.